Нарын облусунун аймагында күчү 4,5 баллга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, саат 19:10до Нарын облусунун аймагында очогунда күчү 4,5 баллга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Нарын районунун тегерек, Ылайлуу Суу, Ак Кудук айылдарында 4 балл, Шоро, Ак Тала, Эмгек Тала, 8 Март, Сары Эмек, Лесхоз айылдарында 3,5 балл, Ак Булак, Кара Ой, Учкун, Достук, Миң Булак айылдарында 3 балл жана Нарын шаарында 2,5 баллга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок.